Инстаграмдан Ютуб каналды табыш кичине кыйыныраак болуп атат, ошону көрсөтүп коелу дегенбиз. Жеңишбек агайдын комментарийлеринде карасак: «Ассалому алейкум, агай, Ютубтан каналыңызды таба албай койдум го», «Ассалому алейкум, Ютуб каналыңызды таба албай койдум» дегендер. Кандай кылабыз? Мына, агайдын Инстаграм баракчасына кирсеңиз, эң башында мына бул жерде «Ютуб канал Жеңишбек Акын» деп турат, ушуну басасыздар. Агайдын азыр бул жерден сиз «подписаться» дегенде мындай болуп чыгып кала турган болсо, анда эмне кыласыз? Бир видеосуна киресиз. Видеосуна киргенден кийин бул жердеги үч чекитти басып туруп, «Открыть с помощью» десеңиз, бул жерде «Еще» деген жерден «Ютуб» деп киресиз. «Ютуб» деп киргенден кийин бул жерде мына «Вы подписаны» дейт. Биз подписка кылганбыз. Мындай кылып подписка кылып, бул коңгуроосун басып койсоңуздар, Жеңишбек агайдын ар бир чыгарган видеосу элден мурда сизге келип турат. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Ютуб каналды ушинтип тапса болот.